Биз азыр Бишкек шаарындагы көчөлөрдүн бириндебиз. Түндө жааган кар өзүңүздөр көргөндөй минтип бир нече чакырымга созулган унаа тыгындары пайда болуп, айдоочуларга ыңгайсыздык жаратса, жөө жүргүнчүлөргө да жолдор тазаланбай күрткү болуп, тоскоолдуктар жаралууда. Мындай абал муниципалдык кызматтардын шарттысын кетирип жатат. Аба ырайынын кескин өзгөрүшүнөн улам борбордук көчөлөрдөгү узакка созулган тыгындар орун алган. Анын айынан бир жерден экинчи жерге жетүү кыйынчылык жаратууда дешет айдоочулар. Жумуштан кечигебиз, бара турган жерибизге кечигип барабыз, жай айдап жатабыз. Светофорлор көп, жакын жайгашкан көчө кечигип. Абал машина көп, жолдор пробка. Ужасно, все пробки. И гаишники не смотрят за этим. Кар бир аз калың жаас эле борбор калада жол жүрүү, ашыкча түшүк жаралышы көнүмүш адатка айланган. Жаз алдындагы акыркы кар да жай тургундарга кыйла тоскоолдук жаратты. Муну көпчүлүк Бишкек шаарынын муниципалдык кызматтары өз ишин так аткарбай жаткандан деген пикирлер социалдык тармактарда орун алган. Тазалык муниципалдык ишканасынын жетекчисинин айтымында бүгүн калаанын жолдоруна 551 тонна туз себилген, тиешелүү техникалар чыгарылган, бирок бул деле абалды жөнгө сала албады. Азыркы учурда кайра башталды көчө тазалоо боюнча 55 техника иштейт, трактор, машина, погрузчик. Азыркы учурда 645 дворник иштейт, грузчик 121 киши иштейт. Андан тышкары спецтехника, спецтехника, 52 техника ушул иш чара менен иштешип атат. Синоптиктердин айтымында февраль айынан берки куркак аба суунун жетишсиздигин шарттаган. Бүгүнкү жааган кар ал өксүктү бир аз толтурган сыды. Мындай туруксуз аба ырайы дагы бир нече күнгө созулары болжолдонууда. Бүгүн түнкүсүн 26 февральда түнкүсүн дагы кээ бир райондордо Чүй, Жалал-Абад Ош облусунда жана Скол Нарын облустарында туруксуз аба ырайы сакталып, жаан чачын кар жаашы күтүлөт. Абанын температурасынын дагы төмөндөшү күтүлөт. 26 февральда түнкүсүн температуралары абдан төмөндөп, -13-18 градус суукка чейин Чүй өрөөнү боюнча алсак, түндүк райондорунда Сокулук районунда 16-21 градус суукка чейин. Кардын калың жаашы Бишкек Ош жолунун жабылышын шарттаган. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин берген маалыматына ылайык, 26-27 февральга чейин тоолуу аймактарда кар оор жаап, жолдор тайгак болуп, ашууларда көчкү жүрүү коркунучу бар. Андыктан Жайыл районунун Сосновка постунан Токтогул районунун Арал постуна чейин түнкү саат 10:00 таңкы саат 6:00 чейин жабылууда. Ошондой эле өзгөчө кырдаалдар министрлиги тоолуу аймактарда кар көчкү жүрүү ыктымалдыгы жогору экенин билдирип, айдоочуларды зарылчылыгы жок алыс жолго чыкпоону эскертишет. Нуржан Султанбекова, Аскар Шаршеналиев, 7-канал, Бишкек.